Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de bunday deydi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yettaqillaha yec'al lehu mahracan ve yerzuqhu min haythu la yahtasib. Kimde kim Allah Taalaga takvalık kılıp, Allah Taala'dan korkkan bolsa, Allah Taalam al oylogon jaktan aga rızkı berет. Kimde kim balaсын tarbiyalaganda Allah Taala'dan korkup takvalık kılgan bolsa, Allah Taalam anı şu baldары çoğoyganda baldары ак болуп кетүүдөн, аны таштап кетүүдөн сактайт. Аял алам деген болса, Кудайдан коркконун тандап Allah Taala'dan корккон болса, Allah Taala ага Кудайдан корккон аял берет дейт. Акча, мал дүйнө, акча чогултуп жатканда, алды сатты кылганда Allah Taala'dan корккон болса, акчасы тапкан нечеси аз болса дагы Allah Taala ошол акчага береке берет дейт. Бир бизнесмендердин бирөө өзү айран чыгарамын деп, бирок табигый айран эмес, жасалма айран ойлоп чыгыптыр. Бирок ошонун аркасынан өтө байып, канчалаган миллиондорго жетишиптир. Бирок эң кызык жери, ошончо байып миллиондорго жеткенден кийин Алла Таала мага ушундай катуу оору берип, акырында акылынан тайып, андан кийин жаман болуп өлүптү дейт. Урматтуу бир туугандар, акчанын көптүгү эмес, балким аз болсо дагы ошол адал болуп, берекелүү болгон болсо, ошол инсанга пайда берет. Ошондуктан Алла Таала кимде ким Алла Тааладан коркуп, таквалык кылган болсо, ал ойлобогон жактан рызкы берет дейт. Жалпыбыз адамдар менен ар дайым мамиледе болобуз. Ошол мамиледе кимде ким Алла Тааладан коркуп, адилеттүүлүк менен, бузукулук кылбастан жакшы мамиледе болгон болсо, ошол үй бүлөнү, ошол коомду, ошол элди сактаганга Алла Таалам өзү жардам берет дейт. Ошондуктан ар бир кылган ишибизде, ар бир кылган мамилебизде Алла Тааладан коркконго аракет кылайлык. Алла Таалам өзү биз ойлобогон жактан рызкы берет. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.